Экранга батабы, алысырактан тартайынчы. Бул дагы өтө жакшы экен, э? Жакшы, жакшы. Эме, биз Кыргызстандын баягы бизде беш бешинен эң алдыңкы аттарын үйрөтүп алса болот мунучу. Защитаны койсуз эмесин анда муну. Урган атты, урган. Болду, бастырып келер. Ассалому алейкум, достор, улуттук спорт каналынын катталуучулары жана жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр, көк бөрү көрөрмандары. Сузак району, Ынтымак айылында, Телтор ат майданында турам, достор. Бул жерде мына ушундай болгон жакшы жаш өспүрүм сатууга чыгып атат. Эсиңиздерде болсо, мунун бир айча болуп калды окшойт, муну чыгарып саткан элек. Ошол кайрадан дагы сатууга чыгат экен. Анда эмесе видеону толук көрсөңүздөр, достор, мен ушул көк быштынын маалыматын сиздерге дагы толуктап алып берейин. Ат ээси жанымда. Ассалому алейкум, досум. Атты кайра сатам деп атасың, маалыматын кайрадан бир ирет жаңыртып, толуктап, чоо жайын түшүндүрө кетели. Муну, досум, башында сен тартып чыгаргансың муну. Ошондо мен, досум, көрүп, досум мага калсын деп, муну, досум, бир жалган айтып атсам, 200дөй адам чалган да. Анан досум ушу аяшыныңа калсын деп, аяшыныма бергенбиз. Анан бунун үстүнөн канча деген пайда берди эле, бербей койгонбуз. Бул анан кичине акча керек болуп калып, кайра сатсамбы деп, бул кечээ чалып калды. Кичине бир керек нерсе алам деп калган экен. Анан мен айланды айтып көрөйүн. Мага бирок WhatsApp'тан өчүп калыптыр менде. Мага айт, мага айт дешти эле, ошо кайра чыгарып коеюн деп, ошо сага кайрадан сатууга чыгарып атабыз деген. Койдук, ооба. Ошо жашы бышты, досум. Бышты. Жазгы асый. Жазгы асый. Ошо бою 1,70ке барат. Сен бойлоп көрөсүңбү? Артынан мен мындай чамалап туруп эметип коеюн. Сен боюң канча? Мен 73, 74кө барам да. 70ке анык экен да анда? 70ке барат. А, жакшы. А, жакшы экен. Тиштерини ачтырса ачабызбы? Тиштери. Дагы бир ирет жаңыртып коелу. Болду. Болду. Буту кол, ден соолук, ичип жеши, кылык жоругу дагы бир ирет жаңырта берели. Буту колу ушу таза, ушу уулум минип жүрөт. Анан бул улакка жаңы эми кызыгып атат да бул жаш бала. Канчанчы класста окуйсуң? 9. 9 окуп. 9да окусаң, боюң узун экен анда? Атасы чоң да. Атасы хам көк аттай бар окшойт анда. Чоң. Жакшы экен. Баланын көңүлү оорубасын деп кадырлап берген элек, досума. Пул керек болуп калды. Кайра сатып коебуз деген эми, а? Жакшы экен, жакшы экен. Азыр минилип ушул жаш бала минип жүрөбү? Ооба, сен эле минип жүрөсүң да, болдуму? Ушу кара, ушу минет экен. Жалгыз балам бар деп. Ошо эркелетип ушуга алып берген. Кандай экен багыш? Багып атасыңбы? Чабып атасыңбы? Улакка алып бардыңбы? Теп тиште өнөрү жокпу? Чуркаганы кандай экен? Аз бир аз атың туруп калган окшойт да, же курсагы токпу? Азыр үйдөн эле алып келсем. Жакшы. Өткөнкүдөн бирок ат жонуруп, эт байлап кетиптир, а? Ооба, жакшы. Канча кило жем берип атасың? 4. Эмне жем берип атасың? Буудай, арпа. Буудай, арпа. Жакшы экен. Мен туяктарында бир көрсөтүп дегендей, туяктары да момундай кара туяк экен. Бекем туяк деп коелу. Жогорураак бастырчы, артынан да тартып коеюн. Болду, кайрый бер. Азыр башында биз чаптырдым, нары бери ошолорун да кошуп коем. Нары бур. Нары бур, э. Тетчи. А, жан. Тез экен. Ат тез экен, бирок весине караганда. Бул өзү түбү башында келгенде кандай эле? Буну башынан Теги кандай, породасы? Досуман алган элем. Өтө чоң да бул. Бул Бишкектен алып келип, ошондо бир бизге 5 күн болду деп берген, үйрөтүлгөн. Ошондо бир сентябрдын 15инде болчу да, 14үндө эле. Ошондо болсо бир 2 ай болду да мунун жакшы минилгенине. Ошо. Жакшы экен. Эми мунун баасын канча сурап атасыңар? Баасы, досум, ошо 7 деп атабыз. 7. Ками бар. Жакшы экен. Мынакей, достор. Баасын да уктук, толук маалыматын да уктук. Кызыккандар болсо, кайрадан ушул ат сатылат экен. Чындыгында муну менден да көбү сурады эле. Үстүнө бир топ пайдага да бербей коюшкан экен. Эми турмуш шарты ушундай болуп калыптыр. Кайра сатууга чыгат экен. Болсо кабарлашып көрүңүздөр.